Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан, 4 нерсенин зикирин күчөйткүлө деген. Экөө менен Алла робуңарды разы кыласыңар. Экөө менен силердин муктаждыгыңар, силердин эң чоң кажетиңер байланган. Экөө менен Алланы разы кыла турган бул ла илаха иллаллах, анан астагфируллах. Ушуну көп айткыла, ушу аркылуу Алла Таала силерден разы болот. Алла Таала ла илаха иллаллахны канча жолу айтсак, Алла Таала ошончолук разы болот. Астагфируллахны канча жолу айтсак, ошончолук разы болот. Ал эми экөө силердин кажетиңер, ансыз аргаңар жок дегени, бейишти сурагыла, дозоктон пана телегиле. Эң чоң кажетиңер мына ушу. Түбөлүктү бейиштен орун алуу, түбөлүктү дозоктон сактануу биздин эң чоң кажетибиз ушу. Бу дүйнөдөгү жегенибиз, ичкенибиз, уктаганыбыз, турганыбыз, бу дүйнөдөгү кажет ахиреттин алдында кажет эмес. Океандын алдындагы бир тамчы канча даражасы болсо, канча орду болсо, ошого окшош эле. Ошон үчүн иншалла өзүбүзгө дуа кылайлы, элибизге дуа кылайлы, бүткүл үммөткө дуа кылайлы. Алла Таалам хидаят берсин, жүрөктөрүн иманга ачсын. Алла Таалам бейиштин жолун көрсөтсүн, шайтандын жолунан сактасын. Алла субханаху ва таала бизди оңдосун, ички дүйнөбүздү тазаласын. Мунафыктыктан, жек көрүүдөн, көрө албастык, текеберлик, ач көздүк деген нерсенин бардыгынан жүрөктү тазалаган Алла Тааладан дуа кылайлы. Дуалар кабыл боло турган. Сөзсүз ар бир мусулман эркектин, аялдын Рамазан айда кайтарымсыз сөз бир дуасы кабыл болот. Калганы дагы боло бересе, бирок бирөөсү сөз болот деген да.